Мен азыр өзүмдүн акчамды котороюн деп чечтим. Глобустан WebMoney Keeper деген кошелекко которобуз, ошого которуп көрөйүн. Биринчи WebMoneyге киребиз. WebMoneyге кирип, мына Зеттен башталган номерибизди копировать этип алышыбыз керек. Мунун үстүнөн басып турсак, копировать болот дагы, бул жерден чыгабыз. Мурда мен 1 доллар которуп койгом. Эми Глобуска киребиз. Финансыга киребиз. Мына 10 доллар 12 цент болуптур. Эми ылдыйындагы перевод дегенде WebMoney дегенине киребиз. Мынакей кошелек, 10 доллар 12 цент. Мына кошелек дегендин үстүнөн басып турабыз. Жанагы номерибизди жазышыбыз керек да. Мынакей, жазылып калды өзү автоматтык түрдө. Эми окейди басабыз. Уже кетти. Эми мынакей, менин кошелегимдин акча нөл болуп калды. Эми бул жерден чыгып, мына финансыга кирсек, финансыда акчам нөл болуп калды. Эми WebMoney которулду да. Эми күтөбүз, которулгондо дагы видеого тартып жөнөтөбүз.